Россияда geçe Gozduma'da 3 okudan kılmış ceza kodekske özgörtülөр girdi. Бұл soğuş boyunca özgörtülөр boldu. Ошол эле кезде параллельно мына алар Украинада болгон референдумду кылып атышат. Бул биздики маселе эмес. Бирок ошол эле кезде биздин кыргыздарга дагы тийиштүү да. Россияда жашап аткандарга. Себеби кээ уже адамдарга повесткалар келип баштады. Биздин элчибиз ошол жерде жөн эле отурбай диаспораларга, биздин жарандарга, мурун жаран болгондорго ушундай маалыматты берип турса, кандай мыйзамдар кабыл жатат, эмне болот, алар дагы ушундай коркунучтарга даяр болуш керек да. Сураныч Алмаз Акунжанович, ушундай тапшырманы берсеңиздер. Себеби мен бир дагы маалыматты уккан жок. Биз жөн эле интернеттен алып атабыз, а бирок элчиде маалымат толугураак болуш керек да. Кече биздин баткен жерибизде кайгылуу, каргашалуу окуя болуп өттү. Тажик агрессиялык куралдуу күчүн, куралдуу чабуулун мизин кайтарган, биздин кыргыздын дагы бир ирет кыргыз экенин далилдеген баатырларга курман болгон чыныгы баатырларга жанан үй бүлөлөрүнө терең кайгыруу менен көңүл айтам. Ошол эле экинчиден мынакей биздин офицерлер, биздин солдаттар ошол жерде кыргыздын керемет жерин 1 метр жерин душмандарга тебелетпестен, 1 метр жерин да бербестен ошол жерде өзүнүн күчүн, кубаттуулугун көрсөткөн аларга биздин жоокерлерге дагы терең ыраазычылыгымды билгизем. Урматтуу Алмаз Акунжанович, мен как запастагы жоокер катары айта турган болсом, кыргыз армиясы мына 2 жолу ушу Баткен когалагында өзүнүн күчүн, кубаттуулугун көрсөттү. Менден сунуш, азыр мына 7 дубаныбызда 70тен ашык улут жашайт. Биздин баардыгыбыздын мекенибиз бир, жерибиз бир, желегибиз бир, бул бир эле Кыргызстан. Ошон үчүн ар бир 18 жашка толгон биздин эр азаматтарыбыздын баардыгын милдеттүү түрдө кыргыз армиясына жөнөтүүгө милдеттендириш керек. Экинчиден, жанагы срочный служба деген бар, 1 айлык. 1 айлык службалар 50.000 сом экен. Ошону 10 эсе көтөрүп, армияга барыбыз келбеңдер, 500 сом көтөрүш керек. Антезе ошодон түшкөн акчаны кыргыз армиясынын кубаттуулугуна, жана служба кылып аткан биздин жоокерлерге, солдаттарга жумшайт элек. Ошо боюнча Алмаз Акунжанов, ошо боюнча өзүңүз бир протоколдук тапшырма ушунун үстүнө иштеп чыксаңар. Тапшырма берсеңиз, азыр биз 10-11 класска аскердик тарбия берип атабыз деп мындай бир формалдуу түрдө киргизишкени менен алардын шарты жок, курал сактай турган кабинеттери жок, сейфтери жок, шарты жок, шугулдануучу аянтчалары жок. Ошонун бардыгын комплекстүү карап турсак, карап тарбиялык ишти мектептен баштабасак, бизге эрки күчтүү, духу күчтүү балдар армияга катарына барганга биз шарт түзүп берейлик. Андан кийин азыр менин алдымда кесиптешим айткан жанагы альтернативалуу деген нерсе армияларды биз жокко чыгарышыбыз керек да. 1 айлыкты да жокко чыгарыш керек. Эгерде ушунчалык турмуштук зарылчылыгы бар, керек боло турган болсо, бизде көп улуттуу элдербиз. Бизде 30%-тен ашыгы бизде улуттук азчылыктар түзөт. Ошондуктан биз милдеттүү түрдө альтернативалуу служба кыла турган, кызмат өтөй турган болсо, 1 айлык кызмат кыла турган болсо, анда мамлекетке жок дегенде 500 миңге көтөрүш керек. 500 миңди төлөсө, анда ден соолугу начар болсо бир башка. Анда ден соолугу таяр сак болгон болсо, 500 миңден кем эмес немесин, взносун төлөсүн дагы үйүндө жата берсин деген сөздү коюш керек. Себеби кыргыз мамлекеттин жараны бардыгы мыйзамдын алдына, конституциянын алдында бирдей милдетти, бирдей укукту пайдалангандан кийин милдетти да аткарганды жеткиришибиз керек. Рахмат сиздерге. Мына биздин ушу баатырча курман болгон, шейит кеткен баатырларга, жоокерлерге терең кайгылуу менен көңүл айтам. Мына биздин дагы база курманы Курманбек Умарбек дагы шырактай болгон жоокер дагы кайтыш болду. Мен айтарым, бул жерде жана алда көп коллегалар сунуш берип кетти. Мен дагы айтат элем,
мына Коргоо министрлиги жаңы стратегияны ойлоп чыгышы Баткен областына күчөтүш керек. Себеби кайсы жерде күчтүү Коргоо министрлиги күчтүү штаб болсо, ошол жерде коңшулардагы бир ойлонот. Бияка биз мына кол салсакпы, салбасакпы деп. Мурун эле бизде ушуну айтып келишкен. Чек ара кызматка баардыгы эле ушуна Бишкекке чогулуп алган. Мына биздин ОДБКдагы контрактник, булардын мындай тажрыйбасы чоң. Ошол жерге штаб түзүшүн. Ошол жерде жанагы ученияларын кылыш керек. Ошого тез арада ошол жакта күчөтүү боюнча мен сунуштарымды берет эле. Баардыгы мына Бишкекке эле чогулуп алган. Баягы мына минотворчество деп айтышат. Ошону биз тантурмач. Ошо Баткен областын күчөтүшү керек. Биз эми мындай жана Коргоо оборонительный мамлекет катарында, мына кээ бир мамлекеттер бар оборонительный. Вооружение өтө күчтүү. Алар мында атака эме кылышпайт, зато обороночку. Мына жанда алда коллегалар алып кетти. Чет мамлекеттик жактан мына бизге мүчө катары. Биздин оборона жанагы вооружение деп коет. Көп ошолорго жардам берет. Алар мында агрессия эмес, оборонительный коргоонун мамлекеттерге жардам. Ошол жагына карап көрсөк. Ал үчүн мына международный комитеттер бар. Ошол жагына биздин кабинет министрлиги иштеп аткандыр бул тармакта. Ошон үчүн биз мына чет жактагы областтарды мына күчөтүү ниетинде мына сунуш берет элем. Рахмат. Рахмат. 4-нчү микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Орусча сүйлөп коеюнчу. Обращаюсь к президенту Таджикистана, министру обороны Таджикистана. Отныне не отправляйте ваших солдат на учения в Кыргызстан. Мы их не ждем. Вообще не отправляйте. И наших солдат тоже не отправляйте. Тажикстан менен мындан кийин биздин жерге келип ученияга келбесин вообще. Мына октябрда болот экен, вообще күткөн жокпуз биз аларды. Келсе чатак чыгат буякта. Экинчи, тажиктин аскерлери Кыргыз территориясына кирбесин. Биздин аскерлер да барбасын ОДКБ линиясы боюнча Таджикстанга. Кереги жок бизге. Эл араң турат. Поэтому обращаюсь, если у вас честь, достоинство имеется, есть хоть капля, не отправляйте ваших солдат сюда. По линии ОДКБ, по другой линии. Мы их не ждем. Спасибо. Рахмат, 3-нчү микрофон. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу коллегалар. Урматтуу төрага, мынау биз жанакы батырларыбызды мындай тазим кылып сыйлайбыз, туугандарына көңүл айтабыз. Анан ошон менен бирге эле бизде эвакуация болгон 140 000 элибиз азыр башка жакта, башка райондордо, башка областтарда өзүбүздүн Кыргызстандын ичинде эле күн кечирип атат да. Мана ошолордун тагдыры эртеңки күнү кандай болот? Үйү күйүп кеткендер боюнча жана башка көптөгөн маселелер боюнча биз өкмөттү качан чакырабыз? Азыр кошумча маалымат берем. Мына ошол боюнча өкмөттү чакырып, Алмаз Акмжанович, бизге так маалыматты берсеңиздер. Биздин ушул 140 000, 139 000ге жакын биздин жарандарыбыз бүгүнкү күндө сырт жактарда жүрөт да, Баткенден сырткары. Анан мына карап көрсөңүздөр, урматтуу депутаттар, мына Тажикстанда ошончо кыргыздар бар. Бир дагы айыл өкмөтү дагы жок да. Анан бизде карап көрүңүздөр, жогорку, эң жогорку даражада отурган тажик улутундагы адамдарыбыз бар. Мына ошолорду дагы бир сыйра карап коюшубуз керек. Информация каяктан кетип атат, кимге берилип атат. Мына ошону дагы бир сыйра мындай комитеттерде карап, анан палатага алып чыксак, урматтуу төрага, рахмат. Рахмат. 5-нчи микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Мен да мүмкүнчүлүктөн